Физкультура сабагына, атын айтпайм, бирок акайыбыз алкоголь жуттанып же спирт жуттанып келгени, бул 100% уят мектеп үчүн. Мага негизинен ушул мектептин системасы мурдатан жаккан эмес, айла жоктон гана окуп жүргөм, анткени башка вариант болгон эмес. Баардык мектепти айта албайм, бирок биздин мектепте английский сабак окулат, бирок результат 0 же 1%. Физкультура сабагына, атын айтпайм, бирок акайыбыз алкоголь жуттанып же спирт жуттанып келгени, бул 100% уят мектеп үчүн. Переменада сыртта тамеки чегип турган агайлар, силер окуучуларга тамеки чекпе деп айтканы морально укугуңар жок. 10 жыл мурда телефон колдонгонуңар кнопочный телефон болчу. Азыркы телефондорду карагыла, смартфон, отпечатка, там Google, полный информацияны таап болот. Элестетебиз, 10 жыл мурдагы мектептин образованиясын азыркы образование менен салыштырып көргүлө, айырма жок, өзгөрүш болгон жок. Мектептеги видеолор баардыгы пранк болчу, пранк катары эле кабыл алсаңар болот.